Мен жазылбай алган элем, бирок мындай көйгөйлүү маселелер бар. Анан айтып койчу маселелер бар да. Жайнак мырза, сиз үчүн азыр ушундай бурулушта турасыздар да, элдин ишенимине кирүү бурулушта. Себеби дегенде интернетке дагы эле ишенбей алды да, чынын айтканда. YouTube'da эмнелер жазып атат. Ошондой нерселерди ак жана калыс чече турган бул КТРК. Мына элдер ошого ишениш керек бүгүнкү күндө. Ай, угалычы, мамлекеттик телерадиодон угалычы, ошолор чындыкты айтчу эле деп. Артта калбаш керек. Мына чоң бир эмелер, маселелер болуп калып атат. Интернетти карасаңар, каалагандай шыбап атат, каалагандай жазып атат. Элдин карапайым элди буруп атат да, налево, направо буруп атат. Жакшы кишини жаман кылып атат, жаманды жакшы кылып атат. Көрүп атасыңар да. Ошон үчүн мына сиздерге ишенгидей кылыш керек. Мамлекеттин астында, правительствонун астында, өкмөттүн астында маселени коюш керек. Бизди каржылагыла. Биз туура алып баралы баарын деп. Антпесе болбой калды уже. Көрүп атасыздар да эмне кылып атканын. Ошон үчүн жана каралагандар, кандай каралып аткандарды эл билиш керек. Ай, бул туура эмес экен, мынакей. Мамлекеттик теле радиодо түз айтып атат, жакшы айтып атат деп. Ошондой нерселер көп болуш керек. Анан айтып коёрум, сиздердин ишмерлигиңиздерге мен көрүп отурам. Дагы өнүккүлө, жакшы нерселерди алып баргыла. Мынакей Алтынай Сейитбековна баарын билет. Жакында Кудай буйруса, ушул 30-сунда, 29-30-сунда Кожомкулдун 130 жылдыгы, Кабаалы Кожомкул балбандын Сузамыр жергесинде өтөт. Орг комитет түзүлгөн, бир нече отурум болгон. Мына азыр асыл эң күн калды. Мен ойлойм, Алтынай Сейитбековна, бир айттырып койсоңуз, уже роликтер менен баягындай рекламаларды өтүш керек. Кандай оюндар болот? Ат көтөрмөй, таш көтөрмөй деген жаңы оюндарды киргизип атышат ак ишинин наамына. Көк бөрүлөр болот, күрөш болот, ушундай жакшы бир деп. Биз жакшы жактарды айтыш керек. Чимкирик жана башка жаман сөздөр бул, жаман негизи. Негизи жакшы сөздөрдү айтыш керек. Убакыт кошуңуздар 10 секунд. Адамдын оозунан жакшы сөз чыгыш керек. Өсөбүз, жакшы болобуз, мондай жакшы нерселер болуп туруш керек. Кыргыз эли өзүнүн ушундай алыптарынын майрамдарына дагы жакшылап өткөзүш керек деген ойдомун. Ошон үчүн сиздер ушуну контролдоп берсеңиздер, чоң рахмат.